Сүт безинин рагы Кыргызстандагы аялдар арасындагы эң эле кеңири тараган онкологиялык оору. Эрте баскычында оору симптомдорсуз өтөт жана кеч баскычтарында билинет. Сүт безинин рагы менен күрөшүүнүн жалгыз ыкмасы өз учурунда аныктоо болуп саналат. Ошондуктан 40 жашка чейинки аялдар сүт бездеринин ультрадооштуу изилдөөсүнөн, ал эми 40 жаштан кийин маммографиядан өтүүлөрү керек. Эрте аныктоодо сүт бездерин өз алдынча текшерүү маанилүү роль ойнойт. Аны айына бир жолу жасоо зарыл. Ооруну эрте баскычта аныктоого кайсы симптомдор жардам берет? Көкүрөктөгү же колтуктагы түйүн же катуулануу, теринин кызарышы, кургашы жана тартылышы лимондун кабыгына окшош. Үрптөн суюктуктун чыгышы, анын ичин көздөй кириши. Белгилер пайда болгондо кайсы жакка кайрыла аласыз? Алгач жашаган жери боюнча фельдшердик акушердик пунктка же үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна кайрылуу керек. Медициналык кызматкер сурамжылоо жүргүзөт. Медициналык картаны толтурат жана зарылчылык болсо үй бүлөлүк медицина борборуна же жалпы дарыгердик практикалык борборуна тереңдетилген изилдөөгө жолдомо берет. Үй бүлөлүк медицина борборунан же жалпы дарыгердин практикалык борборунан сиз дарыгердин кеңешин аласыз. Текшерүүдөн жана сүт бездерине ультрадооштуу изилдөөдөн өтөсүз. Сүт безинде өзгөрүүлөр болгон учурда сизди улуттук онкология жана гематология борборуна жөнөтүшөт. Борбордун дарыгерлери дарыкты аныктоо жана кошумча текшерүү ыкмаларын жүргүзүшөт. Сүт безине маммография, биопсия жана гистологиялык изилдөө жүргүзүлөт. Эрте аныктоо ден соолукту жана өмүрдү сактоо мүмкүнчүлүгүн көбөйтөт.